Бұл археологиялық табылғы мұндан 1200-1400 жыл ілгерки ушул жерде жашап турмушун өткөргөн бабаларыбыздын маданияты боюнча абдан кызыктуу жаңы маалыматтарды алып келип отурат. Илим жагынан дагы бул абдан маанилүү, практикалык жактан дагы маанилүү. Практикалык дегендин себеби жергиликтүү элдер атайын мына ушундай эстеликтерге жакшы көңүл буруп, мына ошону сактап, орнотуп коебуз деген жана тапкан бала менен мектептеги тарых сабагын берген мугалимдин айткан кептери абдан жакшы болуп жатат. Себеби ушул сыяктуу эстеликтер мурда көп жоголуп кеткен учурлары бар эле. Бул табылга аркылуу биз ошол 6-9 кылымдагы бабаларыбыздын маданиятын, алардын ырым маркумду эскерүү салты боюнча жаңы маалыматтарды алып келди. Ошону менен бирге биздин картага дагы бир жаңы бир точканы койду, чекитти койду. Кыргызстандын аймагында мурда кийин табылган балбалдардан жаңы табылганын айырмасы барбы? Ооба, бар мунун дароо эле жанагы Facebook'тагы сүрөт боюнча алып караганда бул айкелдин баш кийими өзгөчө. Биздин Кыргызстанда буга чейин азыр 20 кылымдын ичинде 800'гө жакын мына ушундай айкел табылган, балбал табылган. Алардын ичинен ушундай баш кийимдүү, абдан чоң көлөмдүү балбал табылган эмес. Биз бул угуучуларга дагы бир маалыматтарды айтып коюшубуз керек. Биз буларды балбал деп атап атпайбызбы? Өзүнүн учурунда биздин бабаларыбыз аларды бедис деп аташкан. Азыркы учурда биз алардын айкел деген, келин таш, моло таш деген аталыштарын билебиз. Айкелге окшош көлөмдүү айкел мурда ошол Түп районундагы Талды суу, Ичке суу жана Көчү айылдарынын тегерегинде табылган. Азыр Кыргыз мамлекеттик тарых музейинин чыгыш жагында бийиктиги кудум эле ушундай 2 метр 75 сантиметрлик айкел табылган. Бул табылга башка өлкөлөрдүн илимпоздору, туристтери үчүн кызыктуу болобу? Албетте кызыктуу болот. Анан мен бир нерсени дагы айтып кетишим керек. Жана жазганда эле туристтер үчүн маанилүү болот. Ошон үчүн орнотушубуз керек дейт. Биринчи кезекте ошол эстеликтердин түздөн түз биздин 50-чү, 70-чи аталарыбыздын эстеликтери экендигин биз жакшы таанып, андан кийин ошону келген меймандарга, туристтерге айтып беришибиз керек да. Бизде улам бир жаңы эстелик табылган сайын туристке, туристке деп. Биз эң биринчи кезекте өзүбүз окуп үйрөнүшүбүз керек. Бул боюнча эмгектер жазылган, макалалар жазылган. Бул эстеликтер жалгыз гана Кыргызстанда эмес, 6-9 кылымдарда Монголиядан тартып биздин Теңиртоого чейинки аймакта табылган. Алтайда, Тувада, Казакстанда, Кытайдын түндүгүндө Шинжаң Уйгур автономиялык областы жайгашкан жерлерде тараган. Биздин тилде сүйлөгөн биздин бабаларыбыздын эстеликтери. Булар абдан сабаттуу болушкан, 39 тамгадан турган рун сымал жазуусу болгон. Булардын учурунда 600-чү, 700-чү жылдары бир топ бөлүгү шаар маданиятына отурукташкан турмушка өтүп тиричилик өткөрүшкөн. Ошон үчүн биздин ушул айкелди жараткан калк, ошол 39 тамгадан турган жазууну тараткан калк абдан маданияттуу болгондугун биз ушул зат түрүндөгү табылгалар аркылуу билебиз. Ошол балбал табылган жер бүгүнкү күндө изилдене баштадыбы? Эгер де изилдене баштаган болсо, анын аймагында, ошол аймакта же болбосо ошонун астында эмнелер болушу мүмкүн? Абдан маанилүү. Ооба, жөн эле балбалдын өзүн таап эле жулуп алып музейге алып келип койгондон пайда жок. Эми ошол жердин алдын
текшериш керек. Себеби бул ырым аткарылган жерге орнотулган. Мунун астында кишинин сөөгү болбойт. Кишинин сөөгү ага жакын мүрзөдө болгон. Булар байыркы бабаларга, улуу адамдарга, кагандарга арнап тургузулган ырым аткарылган жер болгон. Ушул жерге келип малды курмандыкка чалып, бабаларга алардын рухуна таазим этип турган жерге орнотулган. Эгерде ошол жерди келечекте казып изилдеп органикалык табылга болсо, малдын сөөгү болобу, ошолорду радиоуглеродтук анализден өткөрүп, кайсы жылдары орнотулгандыгын биз билгенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Бул жерде изилдөө иштери өзү алгачкы айкелдер боюнча, түп райондагы айкелдер боюнча маалыматтар 1853 жылдардан баштап илимий чөйрөдө белгилүү боло баштаган. Андан кийин 60-жылдары ушул айкелдерди атайын изилдеп кандидаттык диссертациясын жазган Шер Яков Абрамович деген агайыбыз болгон. Андан кийин биздин кечээ жакында көз өтүп кеткен Дмитрий Федорович Винник изилдеп кеткен. Азыркы мезгилде дагы ошол Талды суу, Көчү айылдарынын тегерегинде ушул сыяктуу айкелдер көп кездешет. Айрыкча ушул аймактарда мансаптуу адамдарга тургузулган ушундай көлөмдүү, абдан чебер жасалган айкелдер кездешет. Буга чейин дал ушундай эле балбалдар Борбор Азия чөлкөмүндөгү башка аймактарда дагы кездешкенби? Ооба, бул жер бул жанагы тарыхтагы 552 жылы түрк тилдүү калктардын бийлиги орноп, анан 603 жылдары экиге бөлүнүп кеткен учурда ээлеген аймактарында кездешет. Монголияда абдан көп, монголдор келгенге чейин түрк тилдүү калктар жашаган. Андан кийин Тубанын территориясында 200 балбал бар. Алтайда азыр 300 балбал айкел кездешет. Казакстанда дагы 300 жакын болуш керек. Ал эми эң көбү бизде Кыргызстанда көп катталган. Кечээ жакында биз Маданият министрлигинин атайын колдогон проектиси менен булардын паспорттарын түзүп, ошондо өзүмдүн кесиптештерим Солтобаев Ороз менен Чынарбек Жолдошов менен бирдикте дагы бир 200 жакын жаңы айкелдерди таап, жалпы саны ошол 800 чамалап калды.